Сокулукта орун алган «Демагро» ишканасы мөмө жемиштер, бак-дарактар, такыр жерлерге себиле турган минералдык жер семирткичтердин 30га жакын түрүн чыгарат. Бүт өсүмдүктөрдүн баарына дандуу болобу, бак болобу, зерновые там неме деп коет эмеспи, ошонун баарына, өсүмдүктөрдүн баарына чыгарчу, берилчү азык заттар. Булар жалбырак аркылуу берилет, капельным путем берилет, суу менен берилет дегендей. 4 гектар аянтты ээлеген ишканага 615 000 доллардай жумшалды. Калган дагы 200 000 доллар ар кандай фонд, банк аркылуу кошумча насыя иретинде берилди. Эми сырттан сатып алып отурбай, өзүбүздөн чыккан жер семирткич витаминдерди эки эсе арзан баада сатып алып турабыз. Андыктан Кыргызстандын өзүнө жетмек түгүл, чет өлкөлөргө сатуу дагы мүмкүнчүлүгү жаралды. Ишкана минералдык жер семирткичтердин эки түрүн чыгарат: кургак түрүндө 150 тонна, 50 тонна суюк түрүндө.